Кыргызда ыйлаган бала ыйлабаган баланын бетин тутат дейт. Башкача айтканда, өзү күнөөлүү экенине карабай, башкаларды айыптайт. Ташиевдин окуясы дал ушул макалга туура келет. Күнөөсү бар туруп, өзүн ак көрсөткүсү келет. Акыркы окуялар көрсөткөндөй, президент болууну көздөгөн Ташиевдин мыйзамсыз кадамдарга баруу планы ишке ашпай калды. Эми болсо, жалданма адамдар аркылуу интернетте ишенимдүү достун образын жаратууга жан үрөп жаткан кези. Муну менен катар фейк аккаунттар аркылуу улут аралык кастыкты козутууга да аракет кылышууда. Мындай троллдор эч кандай фактысы жок куру эмоция менен башкаларды каралап, каргап шилегенден башкага жарабай койду. Мисалы, Ташиевдин жугундукору Чолпон Байзакованын жазгандарына көз салалы. Ар бир экинчи жазган билдирүүсү каргыш менен коштолот. Дал ушуга окшош каргыш сөздөрдү башка да фейк аккаунттардан көрүүгө болот. Атүгүл айрым адамдардын жеке кат куржунуна каргаган сөздөрдү жөнөткөн. Бокмурат, боқты тойгуча жепсиң ошентипчи. Ташиевдин богуна тең келесиңби сен? Сен бир канчыксың да, юбкага жашынган. Көтүңдү кысча, кандек деп сенин катыныңды, энеңди, эжеңди, кызыңды айтат сойкулар деп жалаптар. Жалаптар деп силерди айтат, көрүнгөн чоңдун сойкусуңар го. Көрүнгөн чоңго ойнош болгон жалаптарсыңар го. Урматтуу Кыдыршаевич, жалданма троллдорумуздун төмүзүн жүргүзгөн чагымчыл саясаты чектен чыкты. Акыркы күндөрү фейк баракчалар аркылуу улут аралык кастыкты козутууга аракет кылып жатасыңар. Эсиңерге келгиле. Бүгүн силерге ишенип, тапшырма аткарып жаткан жалданмаларыңар эртең кылмышкер катары камалганда алардын тагдырына ким жооп берет? Силерди коргойт деген Ташиевиңердин өзүнүн мүмкүнчүлүгү чектелүү. Технология өнүккөн кылымда эч ким жашыруун калбайт. Фейктердин Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. 3 баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар, 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам бериңиздер, суранамын. артындагы адамдар от менен ойноону токтоткула. Башканы каралап, улут аралык кастыкты козутуу менен бийликке келем деген максат эч качан ишке ашпай турган куру кыял. Калптын өмүрү кыска. Ал эми фейктердин артына жашынган жалданмалардын мөөнөтү андан да кыска. Бүгүн шефти коргойбуз деп от менен ойноп жаткандар эртең темир тор артында жалгыз каларын унутпасын. Ташиевдин күнөөсү далилденип, сот аны күнөөлүү деп тапты. Бийлик ага айкөлдүк кылып камакка алган жок. Ушуга шүгүр деп тынч жашаш керек. Троллдорумуз сизге кадыр барк алып келбейт. Тескерисинче, элдин баарына жек көрүндү кылып бүтүштү. Алардын бул мыйзамсыз аракеттери сиздин кылмышыңызды дагы бир ирет далилдеп койду. Бул катты мен депутат катары айтайын. Жанагы каттар бөлүмүнөн артта кайтарып бериш керек, комитетке бербеш керек. Комитет кандай катты карайт, кандай кайрылуу карайт. Жогорку кеңештин компетенциясына кирген кат болсо кайрайт.
А бул кат досрочный президенттик выбор жөнүндө катты дел бөлүмү же төрага эле кайтарып бериш керек болчу. Президенттик шайлоо дайындалган 27-жылдын январь айынын акыркы воскресеньесинде. Конституцияда так аныкталган 21-жылы. Эч кандай нерсе жок деп эле комитетке жөнөтпөй кайтарып бериш керек болчу. Эгерде силер сомневайсыз этсеңер, Конституция сотко кайрылгыла деп. Анын ордуна булар каттап коюп атпайбы? Комитетте карайбыз деп атпайбы? А комитет заключениеси менен анан парламентте карайт. Мунун өзү жанагы арам ой дешарыш болгон мыйзамсыз жол болуп калды да. Мына төрө ошон үчүн кетип атат да, Зулуш ошон үчүн кетип атат. Алар өзүнүн Конституцияда ыйгарым укугуна чыгып кетти. Не то катты кабыл алып атат. То есть арам тиги пландаштырган катты бу дагы мен ойлойм ошол соттук иликтикте түзөтүс болбосо да бир далилдердин бири болуп эсептелинет. Депутаттардын мөөнөтүнөн бирде арызын жазып алып унчукпай кетип калып аткандары дагы ошол эле Шакиевдин спикердин унчукпай кетип калып атканы бул анын күнөөлүүлүгүн далилдейт. Конечно, эгер күнөөсүз болсоң, комиссия түзгүлө. Мен кетпейм деп күрөшпөйбү? Күрөшкөн жок, унчукпай кетти. Бул деген признание уже. Күнөөсүн мойнуна алуу. Сот азыр керек болсо, мен судья болуп иштегем да. А эмне кетти? Муну да керек болсо далил катары кабыл алып койсо керек. Сот өкүм чыгарарда бүтүндөй далилдердин жыйындысын ар бирин баалайт, анан жыйындысында да бир байлайт. Далилдердин жыйындысында баалап туруп, анан күнөөлүү же күнөөсүз деп табат. Урматтуу достор, мына бүгүн маалымат чыкты. Жалал Абадтагы Манас шаарындагы Акылман лицейинин курулушунун баасы 400 миллион сомго төмөндөтүлдү дейт. То есть курулуш министри Эрдан Орунтаев ревизия кылып чыгып, анан бааны 400 миллион сомго төмөндөттү. При этом ошону менен бирге эч кандай сметасы кыскарган менен курулуштун сапаты төмөндөгөн жок экен да. Курулуш мурда кандай пландалса, ошондой жасалат. Болгону 400 миллион сомго арзан жасалат дейт да. Бул эмнени билдирет? Бул деген бир эле ошол жада калса ошол президенттик лицейден дагы булар Ташиевдер жана анын каршкырлары ушул жерден дагы олчойгон пайда көрүп, балдардын ырыскысынан дагы акча уурдайбыз дешкен. Буга окшогон ондогон объекттер салынды. Жалал Абадта, Түштүктө жүздөгөн объекттер салынды. Ошолордун баардыгын текшериш керек. Анткени ал жерде баардыгында Ташиев и Ко иштеген. Ташиевдин немелери, жеп жутарлары иштеген да. Ошолордун курган курулуштардын баардыгын сметаларын карап чыгыш керек. Качестволарын карап чыгыш керек. Анан мына мен азыр көлдө жүрөм, Каркырада. Могу жерде Каракол Эңилчек жолу дешти. Ошол жолдун баасы бүгүнкү күндө кече 8 миллион долларга кыскартылыптыр. То есть ошол сметасы дагы жана Акылман лицей сыяктуу 8 миллион долларга төмөндөтүлүптүр. Ошону менен бирге жолдун сапаты төмөндөбөйт. Жолдун сапаты мурда кандай пландалса, ошондой курулат. Бирок 8 миллион долларга арзан курулат. Себеби мурдагы транспорт министри Абдысаттар Сыргабаевдин тушунда ушул немеде транспорт тармагында көптөгөн ушундай келишимдер түзүлгөн. Абдысаттар Сыргабаев болсо Камчыбек Ташиевдин өкүл баласы болот да. Көргүлө маселенин баары каякта жатканын. То есть бул эми албетте Сыргабаев ал Минтранс, ал аткаруучу, Ташиев эмне десе ошону аткарат. А нар жакта кептин баардыгы буйрук берген, анан аркасында туруп алып туруп, ушундай алишан саясат кылып, чөнтөгүн толтуруп, анан өкүрүп бакырып элдин алдында башкача сүйлөп, өзүнөн башканын баардыгын кокочо кылып жүргөн Ташиевдике барып такалат маселенин баардыгы. Ошондуктан жанагы Кыргыз нефтегаздагы желген акчалар, мунун баардыгы чындык. Ушинтип четинен чыгып атат. Эгерде да масштаб түрдө текшере турган болсо, Ташиевдин жана анын командасынын жасаган коррупциясынын өлчөмү эсепсиз болуп чыгат. Буга ошол укук коргоо органдары мындай тыкыр көңүл буруп, эсеп палатасы баардыгы
кайрадан аудит кылып бүттүгүн эсептеп ревизия кылбаса болбойт. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бийликти басып алуу үчүн тиги 4 баланы жөндөн камалып жатат. 2 жылдан ашык болуп кетти. Күнөөлөрү жок. Эметип ушуну чыгарып берип өзүн карап айт. Көзөмөлгө алып чыгарып бериңизчи балдарды. 2 жылдан бери жөндөй жатат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен ушу 4 бала ГКМБ тарабынан камалып жатат. Ушу 4 баланы адилеттүү, калыс, акыйкатта соттун чечимин чыгарып беришиңизди суранабыз. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бул жердеги ата-энелердин баары сизге кайрылуусунун себеби 2 жылдан бери балдарыбыз насильственный захват власти деген айып менен камалып отурат. Болбосо балдардын захваттын эмеси кенедей айыл өкмөттү базып алып турган балдар эмес. Билимдери жетиштүү эмес. Анан муну ГКМБ кызматынын эле кызматкерлери ошол учурдагы Ташиевдин кызматкерлери, кол астындагы кызматкерлери жалган менен камап коюшту. Мына азыркы учурда анын тергеген тергөөчүсү камакта иштен айдалган. Дагы калгандары камакта отурат. Мына ушундан эле баамдаса болот балдардын күнөөсү жок жөндөн жөн камалганын. Мына балдар бул жерде бирөө дагы бири тааныбайт. Мына Балтабаев деген биздин коңшайылдан. Менин балам аны таанымак турсун, анда-санда эми айылдык болгону үчүн колдонушат. Эметке болбосо эч ким бул жерде эме жок. Бирок доза бар абай. Ал вообще анын тиешеси жок. Анын да тиешеси жок. Ошол жердеги жаш бала бар, эсени дагы эме турган. Аделе айылдагы жаш бала, ал дагы эч нерсе, эч кандай. Бул жерде урматтуу Садыр Нуркожоевич, эгер бул ишти кайра каратып, тыкан, так, акыйкаттуу карата турган болсом, бул артында көп нерсе жатат. Мунун актыгы чыгат. Мунун ГКМБнын кызматкерлеринин ошо мыйзамды бузгандыгы, мыйзамсыз, акыйкатсыз эме кылгандарын бүт ачылат ошол жактан. Ошого сиз өз көзөмөлүңүз менен көзөмөлүңүздү салсаңыз жакшы эле болот эле.